Ак Тилек көзөмөл өткөрүү пунктунда Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов жана Казакстандын премьер-министринин орун басары Бакыт Султановдун жолугушуусу өттү. Анда тараптар аталган өткөрүү пунктунун иши менен жеринде таанышып, ошондой эле Кыргыз-Казак мамлекеттик чек ара тилкесиндеги жүк ташуучу унаалардын топтолушуна байланыштуу кырдаал жөнгө салынгандыгына күбө болушту. Кожошов жана Султанов мурда жетишилген макулдашуулар ийгиликтүү ишке ашырылып жаткандыгын белгилешти. Ага ылайык бир катар чаралар, атап айтканда, Кыргызстандын аймагынан жүк ташуучу транспорт каражаттарынан ташылуучу товарларга электрондук эсеп фактураларсыз чыгарууга тыюу салуу, ошондой эле Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кирген өлкөлөргө ташылып келе жаткан товарларга тийиштүү коштомо документтери бар жүк ташуучу унаа каражаттарына карата текшерүү жана контролдоо иш-чараларын жүргүзбөө сыяктуу чаралар кабыл алынган. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар ошондой эле Ак Тилек, Кара Суу өткөрүү пункттарынын аймагында индустриалдык соода-логистикалык борборду куруу долбоорун ишке ашыруу маселесин талкуулашты. Эки өлкөнүн өкмөт башчыларынын орун басарлары бул долбоорду мындан ары илгерилетүү боюнча макулдашууга жетишти. Жумушчу кеңешменин алкагында тараптар Казакстандын премьер-министри Алихан Смаиловдун 29 апрелде Бишкекте өтүүчү Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 10-жыйынына катышуу үчүн Кыргызстанда болуучу иш сапарына, ошондой эле Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаевдин Кыргызстанга жасалуучу расмий сапарына карата даярдык көрүү маселелерин талкуулашты. Кыргызская сторона на себя взяла обязательство не пропускать автомашины без документов, которые до этого были. Потому что действительно те факты, которые были в Барысе, там большинство, которые там собирались, казахская сторона говорила, что у них вообще нет документов. Поэтому вот этого не должно быть. И третье, документы, если не соответствуют, и документов вообще нет, мы их пропускать не будем. Я очень надеюсь, что мы это выдержим, мы братский народ, мы оба хотим, чтобы все было хорошо у нас, поэтому экономическая выгода есть и с нашей, и с их стороны. Да, наши обещания, они выполняются. Мы с господином первым заместителем Кабинета министров Кыргызской Республики договорились по видеоконференц-связи. При обеспечении соответствия полной документации и соответствия имеющегося в машине груза тем документам, а это проверяется благодаря инспекционно-досмотровому комплексу, и это также отражено в нашем протоколе. Если здесь полное совпадение, то автомашина проследует без никаких проверок.